Жолдош полковник, жаш жоокерлердин өздүк курамы аскер бөлүккө алып келинди. Кыргыз Республикасынын жарандарынын жалпыга бирдей аскердик милдеттери жөнүндө жана аскердик кызматтар жөнүндө мыйзамына ылайык, аскер комиссариаттарында жана топтоо пункттарында жарандарды анык мөөнөттүү аскердик кызматка чакыруу уланууда. Жазгы аскерге чакыруунун алкагында 36 806 аскер бөлүгүнө да анык мөөнөттөгү жаш жоокерлер келишти. Аскер бөлүктө жаш жоокерлерди аскердик оркестрдин коштоосунда шаңдуу тосуп алышты. Ушул аскер бөлүктө бир жыл бою кызмат өтөбүз сиздер менен чогуу. Азыр сиздерди бир ай ичинде жаш жоокерлердин сборун өткөрүү командири майор Маматжан уулу өзүнүн администрациясын тааныштырат. Силерге ушулардын айтканын угуп, бир ай ичинде аскердик ант алууга даярданабыз. Жаш жоокерлерге аскердик кийимдер берилип, аскер бөлүктөгү тартип эрежелери тааныштырылды. Мындан ары аскердик кызматка жаңы келген жоокерлер бир айлык даярдоо курсунда атайын окутуу жана даярдоолордон өтүп, аскердик ант беришет. Жолдош жоокерлер, силер бүгүндөн баштап аскер кызматкерисиңер. Мен катардагы жоокер Эргаш Муратали бүгүндөн баштап аскер формасын кийип кызмат өтөөнү баштадым.